Ассалому алейкум, урматтуу биздин «Базар баасы» YouTube каналыбыздын жалпы күйөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 2021 жылдын 14 февралы болуп калды. Биз Учкун мал базарына келип калдык, туугандар. Сиздерге Учкундан жылкылардын, саан уйлардын, өспүрүм торпоктордун жана ушундай эле букалардын бааларын билип бермекчибиз. Азыркы учурда базар өтө катуу кызып чыккан чагы, туугандар. Мына жерде эсе соода «Бериң, ака» деп, «Бериң, ака» деп колун каккылап, силкилеп, сооданы катырып аткан чагы, элдер. Мен азыр сиздерге чүп эле мына жерде бир үч төрт тайды, үч төрт жылкыны, бээлерди аралаштырып тартып берем. Мына караңыздар, сооданы катырып атат. Мен түшүп эле баштайын, бааларын билип. Аласыңарбы? Бүгүн Учкун мал базарына ушундай эшектер келип калыптыр. 5000ден 10 000 дейт. Мына жерде мына тай сатылып, ооба, мына сатылдыбы? Канчага кетти? 32,5 миңге кетиптир ушул тай. Мына. Мына жактарда секин улантайлычы. Кайсы соода болду, аба? Экөө канча кылтат? 80. Экөөнү, мына экөөнү 80 000 сомго сурап атыптыр. Мына. Экөөнү 80 000ге сурап атат ушул тайларды. Баасы канча бул красавчик ака? Красавчиктин баасы 27. 27 000. Эркек тайбы? Эркек, эркек. Эркек. Кем мынасы канча? Эгасы канча дейсиз мунусун? А? 30 000 сом. 30 000. Базарыңызды берсин. Ака, канча деп атасыз тайларды? 45. Мынасы 40. Мына 40. Мынасы 45. Мынасы 40 000, мынасы 45 000 сом дейт. Базар баа кылдыбы, кыла элекпи? Кыла элекпи? Ака, сиз канча деп атасыз мына кара тайды? Экөө тең 40тан. Экөө тең 40тан. Базар баа берди, бере элекпи? Берип атат. Канчадан берди ат экөөнү? 33,5дан берип атат. 33,5дан бербей атасыз. Тырышып. Дитти күтүп турасыз. Ушу 35тен 35ти күтүп атат окшойсуз? Ооба, насип болсо кичине туруп турсаңыз. Бар ука иште. Ооба. Мына ал жактарда мына чоңураак тайларды. Ооба, канча деп атасыз? 70тен. Экөө 70тен. Жашы канча, эмне болуп калат бул? Жашы эртең мына жазга калта тай болот. Жазга калта тай болот. Кайсы канал? Базар баасы. Базар баа берди, бере элекпи? Канчадан берди ат экөөнү? Мынасына 60 бердим, болот. 60ка бербедиңиз. Макул, соодаңызды берсин, ооба. Мына. Телефон номерин жазып ал. Айта бересизби? Айтат, айт. Айтың. Үйдө сата бересиз болсо. 99 менен. 0999 52 52 10 31. 10 31 номерлерине чалып, байланышып, Үйдө дагы бар ушундай тайлардан. Ушу номерге чала берсин, айт. Азыркы айтып өткөн номерлерге чалсаңыздар, ушундай тайлардан канча бар? 10 товар дейт абам. Үйүнө барып сүйлөшүп, тандап ала берет да. Каерде неме үй? Жапалакта. Жапалакта экен үй. Барып сүйлөшүп алсаңыздар болот. Ака, канча деп атасыз? 70 000. 70 000. Жашым эмне болуп калат бу? Кунан. Жазга кунан. Базар баа бердиби, бере элекпи? Жок, жаңы эле келдим. Жаңы эле келдиңиз. Соодаңызды берсин, ака. Так, мына жерде. Ака, канча деп атасыз? 120 000. Жашы канча жашар? 1,5 жашар. 120 000 дейт. Базар баа кылдыбы, элекпи? Базар кыла экен. Секин чекеден көрсөтөлүчү. Мына дагы сизденби? Буну канча дейсиз? 110 000 сом. 110 000. Ака, сиз канча деп атасыз? 80 000. Жашы канча жашар? Жазга кунан. Жазга кунан дейт. Мына 80 000 сом. Жазга кунан. Так, мына ака, канча деп атасыз? 110 деп атам. 110 000 сом деп атасыз. Базар канча берди? 95 берди. Бербей атасыз. 95 бериптир ушул немеге, бербей атат экен. Жашы канча жашар болуп калат? Жазга кунан. Жазга кунан. Жазга кунан дейт, туугандар. Телефон номер айта бересизби? Телефон номерим. Айтылбайбы телефон номер? Мейли. Так, могул жерде кийинкилерди могул. Ака, канча деп атасың мынаны? 90. 90 000 сом. Жашы канча жашар? Кунан. Кунан дейт. Мына 90 000 сом. Телефон номер айта бересизби, айтпайсызбы, ака? Телефон номери айтылбайт. Мен сизге айтып атам. Могул жерде могул минип турган чоң аттарды көрсөтөлүчү. Ооба, канча деп атасыз? Канча деп атасыз? 150? 150 000 сом. Жашы канча жашар? Бул 8 үйрү бар, асый. Улагы ham бар, просто мындай. Сегиз асый, үйрү, улагы бар дейт. Телефон номер айта бересизби, ака? Номеруңузду айтып коюң, ака. Номер. Телефон номер айта бересизби, ооба? Үйрүнө гарантия 100%. Үйрүнө гарантия. Сизденби? Мына мен акам болот. Акаңызбы? Телефон номериңизди айтып коюң ондо. 0550 34 38 07. 34 38 07 номерлерине байланышып, ушул Бою жылкыны. 1.65 бийик болсо. Бою 1.65тен бийик дейт, ака. Мына. Так, могул жерде Кайсы канал? Базар баасы деп жазсаңыз, көрөсүз, ака. Ака, канча деп атасыз? 150? 150 000 сом дейт ушул немени. 150 000 сом. Так, могул жерде, ака, сиз канча деп атасыз? 150 сиз дагы. Базар баа кылдыбы, элекпи? Жашы канча жашар? 7 асый? Үйрү, улагы кандай? 5-5ке чабат. Телефон номер айта бересизби? 0779 27 12 24 номерлерине байланышып, ушул сиздер көрүп турган кызыл жылкыны сатып алсаңыздар болот. Үйрү, улагы бардыгы бар, а? Мына үйрү, улагы бардыгы бар дейт. Так, ака, сиз канча деп атасыз? Мына сизденби мына аям? Канча дейсиз буну? 80 000 сом. Буга жашы канча жашар? Эмне болуп калат бу? Жазга асый дейт. Жазга асый экен. Мына 80 000 сом. Мыналар, ака, канча дейсиз сиз? 150? 150 000 сом. Базар канча берди? Базар баасынан көрөсүз, ака. А? Эми эле келдиңизби? Жашы эмне болуп калат ошондо? 6 асый. Жазга 6 асый. Телефон номер айта бересизби? 755. 0755 00 63 23 номерлерине байланышып, ушул жазга 7 асый болот. Улак, үйрү кандай, ака, буну? Улагы бар, үйрү 5 жылдан бери үйрү. Улагы бар, үйрүн үйрөтүп атасызбы? Жок, 5 жылдан бери үйрү. 5 жылдан бери үйүрдү. Мына. 5 жылдан бери үйүрдү дейт, ака. Жазга 6 асый. Ака, телефон номер айта бересизби сиз? 150 000 сом деген бая буну. Ака, сиз канча деп атасыз? Канча? 80 000 сом деп атасызбы? Жашы эмне болуп калат ошондо бу? Кунан? Кунан. Кунанды 80 000 сом дейт. Базар канча берди? Телефон номер айта бересизби? 0222 23 53 03 75 номерлерине чалып, ушул кунанды сатып алсаңыздар болот экен, туугандар. Так, секин чегин биякта бээлерден бир экөөнү аралаштырайлычы. Бээлерден. О, бээби бул? Бирөөнүкү тартпайт. Бирөөнүкү канча деп атыптыр? Билбейм азыр. Бирөөнүкү экен. Бирөөнүкү экен. Могул жерде кара бээлерден сурайлычы. Ака, канча деп атасыз мынаны? 85 деп атабыз. Бозбу, кысырбы бу? Боз, боз. Боз экен. 85 000 сом. Мына ортодогучу? Ортодон 65, мынаны 75 деп атабыз. 65. Бул кысыр болсо керек, э? Булар калта тай байтал. Калта тай 65, 75, э? Мына сарыны 65, караны 75 дейт. Мына чекедеги 85 000 сом. Боз экен, туугандар. Боз. Аркасынан секин көрүп коюңуздар мына. Боз. Мына жерде дагы канча деп атасыз, ака, бен? 70. 70. Бозбу, кысырбы? Кысыр, кысыр. Кысыр. 70 000 сом. Базар канча берди буга? Берилекпи? 70 000 сом. Базар багы эле экен али. Соодаңызды берсин, ака. О, беби бул? Байтал. Байтал. Канча деп атасыз? Таппай эле коюшкан мени. Ценасын айтып коюң. Ценасы 75 деп отур. 75 000 сом. Мына. Майлы, аба, соодаңызды берсин.